кантип пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды жакшы көрөбүз? Экинчи тема. Себеби бул экөө бири-бирине байланыштуу да. Алла Тааланы жакшы көрүү, пайгамбарыбызды жакшы көрүү бул имандын негизги түркүктөрүнөн. Себеби келме келтиргенде деле айтып атпайбызбы? Алла Тааладан башка сыйынууга татыктуу зат жок экендигине, ошондой эле Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Алланын элчиси экендигине келме келтирем деп, келме келтирип атабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды биз баарыбыз билебиз, баарыбызга кайталоо болот бул сабак. Адамзаттын эң акыркы адамзатка, бардык адамзатка жиберилген эң акыркы пайгамбар болду. Анан буга чейинки пайгамбарлар ар бир коомго, ар бир улутка өзүнчө пайгамбар жиберилген. Ар бир регионго, мисалда. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бардык адамзатка жиберилди. Ошондуктан ошол жер бетиндеги бардык адамдар келме келтирүүгө, исламга кирүүгө, динге кирүүгө милдеттүү. Allah Teala Kur'an'da ne deydi? Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bi zalika felyefrahu ve hayrun mimma yecmaun deydi. Oşol mına ne Allah Teala'nın fazileti menen, Allah Teala'nın merimi menen ne bizge peygamber jiberildi da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem jiberilip mına oşoga alar sүйүнүшсүн deydi da. Ошол пайгамбарга баш ийүү, анын айтканын кылуу, бул өздөрү чогултуп жаткан баягы кууп жүргөн дүнүйөдөн артык дейт. Ошондой эле дагы бир аятта Алла Таала айтат: "Аузу биллахи минаш раджим. Лaqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim" deyт. "Yatlu alayhim ayatihi ve zakihim ve yu'allimuhumul kitaba vel hikma ve in kanu min qablu fi dalalin mubin." Алла Таала момундарга өздөрүнөн болгон бир пайгамбарды жиберип, неге жиберди? Алла Таалага, аларга ошо Алла Тааланын аяттарын окуп, алардын жан дүйнөсүн тазартып, жана ошондой эле Алла Тааланын китебин окуп берип, жана дини данышмандыктарды үйрөтүү үчүн жиберди дейт. Жана алар буга чейин эмне караңгылыкта адашууда болгон дейт. Лaqad manna Алла Таала момундарга муну ушул пайгамбарды жиберүү менен чоң ниматын берди дейт. Алла Таала бизге не милдет кылат да, мен силерге Мухаммадты жибердим го деп, саллаллаху алейхи ва саллям. Анан мисалы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын эмеси боюнча бир неме бар. Ушул туура эмес да. Bir kaysi bir автор esini atını unutуп калат, bir автор Европалык неме кылат. Дүйнөдөгү эң гейни кишилер да бир нерсе деп тарыхтагы бир 100 кишини чогултат дагы, ошонун эң дүйнөдөгү тарыхын өзүнүн калтырган, таасирин калтырган кишилерин чогултуп туруп, ошонун эң биринчисине пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды коёт да. Анан муну көп мусулмандар окуп алып аябай сүйүнүшөт. Мына Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di birinci kılıp koydu dep. Al yerde tizmekteçi 100 kişinin arasında bir dağı başka peygamber yok. Bir gana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem var. Bu kişinin maksatı maktub bolgon emas, naborot Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di peygamber katarı, peygamber emes, bul jönөкөй tasirdi kişi degen nemeni jaratуу үчүн ошондой кылган да бул. Ошо китепти жазган. Негизи максаты ошондой болгон. Биздин алымдар не dedi? Бул туура эмес, себеби Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu jönөкөй kişi емес, бұл elçi, Allah'ın elçisi. Болгондо дагы эң сүйүктүү elçisi. Аны биз жөнөкөй адам катары, жөнөкөй адамдар тизмесине кошпошубуз керек. Бул туура эмес. Акылбы. Ошондо алданып калбашыбыз керек да биз. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'din өзүнө гана тиешелүү сыпаттарын айта кетчү болсок, башка пайгамбарлардан айырмачылыгы кандай болгон? Ага al-vasila, vasila bergeningizde Allah'tan sorup atpayız var duada. Vasila vel fadila beriniz dep. Vasila degen emne degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özü hadis aytып атат. Al-vasila ne deyt? Daraja fil janna deyt. Uşunday bir beyişteki bir daraja deyt vasila. Aga hiç bir pende jetpeyt deyt. Anan buyursa men oşoga jetem degen ümitim var degen da. Demek bul aябай чоң daraja.
пенделер ага башка эч ким жетпейт деген да. Мен ошого жетем деген үмүтүм бар деген. Бир даража. Ошондой эле ошондуктан биз дайыма дуа кылып жүрөбүз, дуа кылышыбыз керек. Алла Таалага дуа кылабыз. Пейгамбар саллаллаху ошол даражага жеткириңиз депчи. Экинчиси фадыйла берилген. Фадыйла деген бул эмне? Пейгамбар саллаллаху ушундай бир сыпаттар берилген, башка эч кимде жок сыпаттар. Бир дагы адамзатында жок. Ошондой эле дагы бир өзгөчөлүгү Пейгамбар саллаллаху алейхи биз мындайда Пейгамбар саллаллаху жакшы көрүү үчүн, ошондой Алла Тааланы жакшы көрүү үчүн биз биринчи таанышыбыз керек да. Көп ал жөнүндө окушубуз керек, өмүр баянын окушубуз керек. Пейгамбар саллаллаху өмүр баянын биз өзүбүздүн өмүр баяныбызды билгендей билишибиз керек да. Сираны көп окушубуз керек. Кандай болду, Меккеде жашады, андан кийин пайгамбарлык келди, Меккеде кандай кыйынчылыктарды көрдү, дин үчүн кандай мээнет кылды, андан кийин Мединага көчтү, хижрат кылды, ал жакта кандай болду, баарын окуп, үйрөнүп, кайра окушубуз керек. Бул бир эле жолу окуп бүтүрө турган китеп эмес да, Пейгамбар өмүр баянычы. Муну ар дайым окуп турушубуз керек. Бири-бирибизге эскертип турушубуз керек да. Пейгамбар саллаллаху дагы бир өзгөчөлүгү эмне? Валаху ал-макамул махмуд. Ошондой бардык калайык мактай турган бир макам, бир даража болот. Пейгамбар хадисте айткан, башка бир хадисте. Кыямат күнү мен ошондой бир макамга барып, Алла Тааланын астына сажда кылып дуа кылам дейт. Аябай билген дуалардын баарын айтам дейт. Анан мен бул дүйнөдө билбеген дуаларды Алла Таалам өзү үйрөтүп койгон болот дейт. Мен ошондо дагы көп мактап Алла Таалага дуа кылам дейт да. Анан ошентип дуа кылып, кайрылып, жалбаргандан кийин анан Пейгамбар Алла Таалам башыңды көтөр, эмне сурайсың дейт да. Дегенде баягы бул неме боюнча кыямат күнүндө баягы эсеп кысап башталбай туруп алат, адамдар баары кыйналып кетет. Анан ошондо пайгамбарлар бири-бирине айтат, сен бар деп анан узун хадис, хадистин аягынан Пейгамбар мен барам деп анан өзү барып ошентип Аллага сажда кылып, дуа кылып, Аллага кайрылып, жалбарып анан шафаат кылат, ошондой эле немени баштаңыз деп айтат да, эсеп кысат. Ошол макам Махмуд. Ошондой эле үчүнчүсү буне аш-шафаатул узма, чоң шафаат. Пейгамбар саллаллаху алейхи шафаат кылат, пенделерине шафаат кылат. Бирок шафаат кылууда биз Алла Таала мисалы ар бир намаздан кийин дуа кылып атпайбыз, Аллахым пайгамбарыбыздын шафаатын бизге насип эт деп. Ошо менен эле жетип калабызбы же кандай? Ар бир намазда эле шафаатын насип кыл десек, шафааты тийип калабы? Же шафааты тийбейби? Алла Таала кааласа, манзаллази яшфа индаху илля би изнихи. Алла Таала аны ошо Пейгамбар саллаллаху алейхи ушул кишиге шафаат болуусун, ортомчу болуу, шафаа деген ортомчулук да. Ортомчу болуусуна ыраазы болуш керек биринчи. Бир мисалы дозокко кире турган мушрикке Пейгамбар саллаллаху алейхи шафаат кылса, анын шафааты болбойт да. Ошондой эле биздин жеке жашообузда бирөө бир жумушка кирейин деп дагы сага келип кайрылды, сен тааныштарың бар экен, сен таанийт экенсиң, ошол неменин тандоочу комиссиянын төрагасын мени сунуштап койчу десе, сен биринчи сурайсың да эмне талаптары бар экен деп. Анан ошол талапты карап, анан мунун немесин карап окшош болсо анан ортого түшөсүң, анан эч кандай талапкерлиги башынан эле кайтарыла турган кишиге ортого түшпөйсүң да туурабы. Ошондой эле демек Пейгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатын тилегенден кийин ошого тадыктуу амал кылышыбыз керек да. Ошондой эле Пейгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Каусар берилет. Каусар бул эмне? Пейгамбар хадисте айтып атпайбы өзү? Хауд. Ушундай бир дарыя деген көлчөк. Узун туурасы 1 айлык сапар деген да, аябай чоң. Мен ошол жерде ар бир мусулманга сусуп берем деген да. Ичирем деген. Ошон дуа кылышыбыз керек Пейгамбар Алла Таалага. Ошол хауддан, ошол көлдөн биз дагы ичели депчи. Ошондой бир ичинде суусундук болот дейт. Сүттөн ак дейт. Сүттөн ак, балдан таттуу. Ким ошону иче турган болсо, ла язма ба'даху абадан дейт. Андан кийин эч качан чаңкабайт деген да. Анан Пейгамбар хадисте не дейт? Мен ошентип берип атсам дейт, бир жамаат келет, аны периштелер түртүп жиберет дейт да. Сүрүп нары түрүп салат. Анан Пейгамбар менин үммөттөрүм булар биздикилер дейт. Менин үммөтүм дегенде жок. Иннака ла тадри ма ахдасу ба'дак дейт. Сен
каза болуп кеткенден кийин сенден кийин булар динди кандай бурмалаганын билбейсиң дейт да, сен көргөн жоксуң дейт. Дегенде анда анда бар жоголгула дейм дейт да. Ошондон биз динге жаңы ибадаттарды киргизүүдөн этет болушубуз керек да, жаңылыктарды киргизүүдөн. Жана ошондой эле Пайгамбарымыздын өзгөчөлүктөрүнүн дагы бири ва хува аввал ман ташакку аннаху ал-ард йомал кыяма дейт. Ошо адамзаттын эң арасынан баары өлтүрүлгөндөн кийин, баарын жанын алгандан кийин эң биринчи ошо Пайгамбар саллаллаху биринчи тирилет. Биринчи тирилип атканда Пайгамбар саллаллаху биринчи тирилип атканда эмне дейт? Уммати, уммати дейт. Менин үммөтүм, менин үммөтүм, менин үммөтүм эмне болду деп бизге кабатыр болот да. Өзүн ойлобойт, үммөтүн ойлойт. Биз ошого татыктуубузбу? Ошону ойлошубуз керек да. Макулбу? Ошого амал кылышыбыз керек. Татыктуу болууга иншалла. Ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи дагы бир өзгөчөлүгү ва аввал ман юфтах лаху бабул жанна дейт. Кыямат күнүндө эң биринчи бейишке кире турган, бейиштин эшиги ошол кишиге ачылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи эмне дейт? Мен бейиштин эшигин эң биринчи мен барып такылдатам дейт. Такылдатканымда ким дейт? Ман дегенде Мухаммад дейм. İçindeki perişte aytat. Bike umirtu alla aftaha li ahadin ba'daka deyt. Maga senden başka beyişti, senden başka hiç kimge açpağının degen buyruk gelgen bolçu deyt da. Allah Teala bayağı perişte beyiştin eşigini karagan periştege aytkanda en birinci ошол Muhammed'e kirgizesin degen sallallahu aleyhi ve sellem. Ana başkalar kirer. Ошондой даражадагы пенде да бул Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ошондой эле дагы бир сыпаты өзгөчөлүгү. Ва хува аввал шафи' ва аввал мушаффа дейт. Пайгамбарлардын арасынан эми шапаат кылуучу пайгамбарлар бар, пайгамбарыбыз бар, жана башка пайгамбарлар шапаат кылат. Ошондой эле шапаат кылуучу солих кишилер бар, солих кишилер шапаат кылат, карылар шапаат кылат, шейиттер шапаат кылат. Аябай түрлөрү көп. Хадистерде окусаңдар болот. Ошонун арасынан эң биринчи шапаат кылуучу бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ve sellem. Өзү ортомчу болот. Неме кылат. Карылар демекчи, Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте айтат, кары Куранды жаттап, Куранга амал кылган кишинин баланын ата-энесине кыямат күнү бир тажы кийгизилет дейт. Ал тажы күндөн дагы жарык дейт да, батыш чыгышка чейин жаркырап кетет дейт. Нуру аябай нурдуу дейт да. Анан алар кандай болуп кетти, эмне себептен кийгизилдик дегенде эмне дейт? Силердин ошо балаңар Куран жаттоосу менен дейт да. Бул баланын перзенттин ата-энесине багыштаган эң жакшы белеги да бул. Эң жакшы белеги бул Куранды жаттап, ошого амал кылуу. Бир гана жаттап калуу эмес, жаттап анан амал кылыш керек. Бир гана жаттап эмес, жаттап амал кылыш керек да ошого. Дагы бир өзгөчөлүгү бул эмне? Адамзаттын, ошо адам атанын балдарынын арасынан эң энеси, эң мырзасы. Ошондой эле пайгамбарлардын мырзасы. Бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ve sellem'in өзгөчөлүктөрү болду. Анан Алла Таала Куранда Пайгамбар саллаллаху алейхи ve sellem жөнүндө эмне деп айткан? Алла Таала адамдар аны эмне деди? Адашкан деди, жинди дешти, ар нерсе деп жамандашты да баягы. Ошол учурда Пайгамбар саллаллаху алейхи ve sellem чыгып даават кылганда, элди чакырганда, элди тосуш үчүн ар түрлүү эмелерди колдонушту, туура эмес жолдорду, бут тосууларды. Ошонун арасынан эмне деди? Ал ошол акылынан тайган, бул жинди болуп калган деп жакын тууганы дагы артынан жүрдү. Мен муну мына кичинесинен бери мен багып чоңойткон, бул бир аз эме акыл жетишпейт деп эме кылып жүргөн да. Ошондо Алла Таала эмне деди? Ма долла сахибукум ва ма гава дейт. Силердин мына балаңар, жосом силердин ошол пайгамбарыңар не болду? Алладашкан жок дейт. Макулбу? Ошондой эле Алла Таала Пайгамбар саллаллаху алейхи ve sellem сүйлөгөн сөздөрү боюнча эмне деди? Ва ма янтыку анил хава дейт. Ал өзүнүн оюнан бир сөздөрдү токуп сүйлөбөйт дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ve sellem'in сөзү дагы вахий. Макулбу? Пайгамбар саллаллаху алейхи ve sellem'in хадистери сүйлөгөн сөзү бул вахий. Ал өзүнүн оюнан чыгарбайт. Бул дагы вахий. Пайгамбар не Алла Тааланын жүрөгүнө салып коет да. Биз сүннөтсүз дин кармана албайбыз. Hadisке amal kılmayın,
дин кармана албайбыз, макулбу? Кээ бир адашкан агымдардын арасында Куранилер деп коет, Куран менен гана чектелет да. А Куран менен чектелсең, сен кантип намаз окуйсуң? Багымдатты канча рекет окуйсуң? Башка намаздарды канча рекет окуйсуң? Куранда жазылган эмес да алар рекеттери. Ошондой эле Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'din sahabaların Allah Teala ne de maktağan وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانًا سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ deydi. Oşol Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında жүргөн, oşo менен чогуу жүргөн sahabalar алар кандай? Кабырларга кыр көрсөтүп, момундарга өз ара аябай мээримдүү дейт да, боорукер. Bizde hazır uşul almaşıp kaldı da biz Müslümanlar bir-biribizge aябай күч көрсөтөбүз дагы башкаларга күчүбүз жетпейт. Тилекке каршы. Алар эмне? Дайыма карасаң не? Дайыма рүкүдө сажда кылган абалда көрөсүң дейт. Алар рүкү кылып, сажда кылып Алла Тааланын не? Ошол мээримин, беришин жана бейишин, ошондой эле ыраазычылыгын суранышат. Симахум фи уджухи мин асари суджуд. Алардын ошол сажда, көп сажда кылуудан болгон эмесин белгилерин, не чекелеринен көрөсүң дейт да. Ошондой мактаган. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne aябай bir көргөндө аябай сүрдүү киши болгон. Сүрдүү киши болгон. Ошол эле учурда бирөө аны менен жашап сүйлөшүп эме кылса, анын аябай не жагымдуу, чырайлуу экендигин сезген, дайыма жылмайып жүргөн Пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Баягы кээ сахабалар аны Пейгамбер саллаллаху сыпаттап не дейт? Ошондо бир баягы толуп турган ай сыяктуу деген да. Толуп турган ай сыяктуу дейт. Ошондой эле бир сахаби не деген? Ашадду хаяан минал азраи фи хидриха дейт. Баягы турмушка чыкпаган үйүнүн бир бурчунда уялып, жашынып отурган кыздан дагы уялчак болгон дейт да. Демек, уялуу бул Пейгамбер саллаллаху алейхи ва салламдын сыпаты. Peygamberlerin sıfatı, müminlerin sıfatı da uyalı. Kede adamlar misal biri uyala turgan bolsa, erkek de uyala deydi da. Çok erkek de uyalat. Bağday ayrıkça biz şu madaniyat öğrenişimiz gerek. Misal bağday kiyingende, kiyim almaştırganda, oşunda erkekler avratın cevap da el körbөгөн jerde kiyiniş gerek da. Анан кээде кээ бир адамдар бар, уялбай эле чечип неме кылат, бул туура эмес. Анан Анас радhiyallahu anhu хадис Пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям жөнүндө. Ма масасту хариран вала дибажан алиян мин кафи расул саллаллаху алейхи ва саллям. Мен Пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллямдын алаканынан жумшагыраак, назигирээк бир жибек же бир баягы кымбат баалуу бир кездеме көрбөдүм дейт да. Ошончолук колу эме назик болгон дейт да Пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Анан Пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям Алла Таала ушундай кылып жараткан аны, аябай жыттуу болгон да. Атыр себинбесе деле жыттуу болгон. Мисал бир жерден чыгып кетсе, ошол сахабалар жытынан билген да. Кетип, Пейгамбер бул жерде болгон турбайбы деп. Бир жерден өтсө, жытынан билинген. Ошондо жыттуу киши болгон. Анын кээ бир эмелерде келет риваяттарда. Тери дагы баягы атыр болгон да, атыр тер чыгарган да. Атыр да жыттуу болгон. Кулук мүнөзү деле, жаратылышы деле, жаралганы деле аябай сүйкүмдүү, кооз болгон Пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Ошондой эле пенделердин арасында эң таква киши болгон. Эң таква. Ошондуктан биз таква болгубуз келсе, Пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтүнө амал кылышыбыз керек да. Өзүбүз мындай ашыкча эң таква киши, эң таква пенде бул Пейгамбар саллаллаху алейхи ва саллям да. Анан
Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул аша чабуу деген жерден биз токтолушубуз керек да. Анан пайгамбардан дагы таква болуп кетти, бул туура эмес. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аябай кичипейил киши болгон. Кичипейил. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баягы муктаждар менен, факир мискиндер менен чогуу чай ичкен, чогуу жашаган, чогуу отурган, алар менен чогуу болуудан намыстанган эмес, мисалы уялган эмес. Биз дагы ошондой болушубуз керек да. Кээ бир адамдар бар, байып кеткенден кийин баягыдай мурдакы эски жакыр достору менен чогуу болгондон уялат да. Алардан бүт контакты үзүп, телефондорун өчүрүп, эч кимди тааныбай калат. Бул туура эмес, текеберликке кирет. Пайгамбар саллаллаху алейхи аябай кичипейил болгон. Жада калса дейт, бир жаш кыз пайгамбар саллаллаху алейхи колунан кармап, жүрүңүз деп жетелеп бир жумушун бүтүргөн дейт да. Мага жардам бериң же бул жумуш бүтүрүп бериң деп, буякта ошентип ошончолук кичипейил болгон да. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өз сахабалардан өзүнү мындай бир мажлисте отурганда бирөөлөр кирип мындай деп карап эле, бул Мухаммад экен деп тааныган эмес да. Кирип биринчи жолу кирген кишилер көрүп, айыкум Мухаммад дейт да. Кимиңер Мухаммадсыңар деген да. Айрыкча арабилер, чөлдө жашагандар. Эме болгон да, алар орой болгон да. Тааныган эмес да. Таанылган эмес, өзүнүн дос сахабаларданчы. Аябай кичипейил болгон. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү ансарларга, Мединадагы жергиликтүү мусулмандардын үйлөрүнө барып, өзү зыярат кылган үйлөрүн. Ансарлардын үйлөрүнө зыяратка барган. Алардын жаш балдарына өзү салам берген. Ал жаш балдар ага салам берүүсүн күткөн эмес. Алар өзү биринчи салам айткан, ушундай кичипейил болгон. Ошол оорукчан бир мусулман ооруп калса, ага зыяратка барган, бирөөлөрү каза болуп калса, алардын жаназасын окуган, жаназаларына катышкан. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жерге отуруп, кичипейлигине жерге отуруп тамак жеген. Анан бир сахаба айткан да, мындай жогору отурбайсызбы дегенде айткан, мен пендемин го дейт да. Пенде болгондон кийин мына пендедей отуруп тамак жегенди жакшы көрөмүн деген да. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү баягы үйүндөгү малды эме кылган, сааган, бул жакта эме деп кой деп келет, койду сааган. Өзүнүн бут кийимин баягы тигип эме кыла, кийимдерин тиккен, үй бүлөсүнө жардам берген, аялдарынын кызматында болгон. Айшени өзүнөн сураганда, пайгамбар саллаллаху алейхи кандай болгон дегенде, ошол биздин кызматыбызда болгон да, болгон деген. Анан мен дайыма ушул жерде бир нерсени айтып кетем. Бул айрыкча баягы бойдок балдарга. Үйлөнгөнгө чейин көп бойдок балдар кайсарланып, ата-энесинин сөзүн укпай неме болуп калат го. Анан кийин үйлөнгөндөн кийин аялын сөзүн эки кыла албай, аял эмне десе оң жакка десе оңго, солго десе солго болуп, айткандан чыга албай калгандан анан достору тамашаласа эме дейт да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эме болгон, кызматта болгон, энелерибиздин кызматында болгон деп ошону жамынат да. Туура, эми ал деле сүннөт го, бирок ата-энеге баш ийүү бул чоң ибадат, бул парыз. Ва када раббук алла та'буда илля ияху бил валидейни ихсана. Сенин Раббиң жалгыз өзүнө ибадат кылууга жана ата-энеге жакшы мамиле кылууну буйруду дейт да, бул буйрук. Ошол эки чоң эмени Алла Таала бир контекстте алып келип атат да, бир аятта. Ошондуктан биз биринчи ата-энебизге жакшы мамиледе болушубуз керек да. Андан кийин бала чакабызга. Эч качан биз ата-энени, үй бүлөбүздү ата-энеден жогору койбошубуз керек. Кандай болбосун. Намаз окуйбу, окубайбы, дин карама айырмасы жок. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кээ бир учурларда тамак жебестен өткөргөн түндөрү болгон, ужин кылбастан. Айша энебиз айтат,
Tamur hilal ve hilal ve la yuqad fi beyti Rasulillahi nar deydi. Bir ay, 2 ay ötöt deydi. Hilal degen aydın жаңырган ay. Bir ay, 2 ay ötöt. Peygambardın oşo Allah'ın elçisinin үйünde ot жагылбайт, kazan asılbayt deydi da. Bizde hazır bir gün kazan asılbay kalsın ne olur da? Çoğun kızıcı. Oşunduktan sabırlı boluşubuz gerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açkalıktan ne kılgan? Kursağına taş bayлаганда. Tarihçiler aytadi, adam açka болгондо özün көтөрүп туруp, o жагына taş baylap koysa deydi, kurmunu baylap alsa açkalığın biraz jogotот deydi. Mындай. Abu Hurayra radıyallahu anhu aytadi, al Medinede жашаган, үй бүлө курган эмес дагы өз жалгыз жашаганда, анан ömürün bарын ошол dinге сарптагандагын багыштап, акча деле мындай көп деле дүйнөгө кызыккан эмес дагы дайыма Пейгамбер артында жүргөндө бир жолу аябай эске калып, курсагыма таш байлап, анан Пейгамбер саллаллаху келдим дейт. Келип ушинтип ачка калдым деп ошол арманымды айтсам дейт. Пейгамбер саллаллаху курсагын көрсөттү. 2 таш байлап алган экен дейт да. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özü misалы Allah Teala aga ihtiyar berdi da kalasan padişah peygamber bol dedi. Je kalasan pinde peygamber bol dedi. Padişah peygamber degeni men seni peygamber kılam, oşol uçuda padişah bolasın, baylıktın barın berip salam dedi. Degende jok men pinde peygamber bolayın, jakır peygamber bolayın dedi da. Oşol jakırlıkты özü tandadı da. Şunu seziş üçün. Ошондой Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem белекти кабыл алган. Кандай белек берсе кабыл ала берген да. Хурма болобу, жөнөкөй белек болобу кабыл ала берген, бирок зекетти, садаканы кабыл алган эмес. Зекетти. Садака дегени бул жерде зекет деген мааниде да. Зекетти кабыл алган эмес. Себеби зекет Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemге жана анын урпагына арам. Негизинен эле зекетти муктаж адам деле албай койсо аябай жакшы болот, эгер шарты болсочу. Албаганга үндөйт. Бирок эгер муктаж болуп аргасыз болсо, анда алса боло берет. Зекетти ким алат? Зекетти ким берет дегенде 85 грамм алтын, 85 грамм алтын адашпасам өткөн жылдагы эсеп боюнча бир 235 миң сом деп эсептеди, 234.500 деди адашпасам. Ошондо да баягы 85 грамм алтындын баасын көрөбүз дагы, ошону көбөйтөбүз 85ке. Ошол акчасы бар киши ал бай болуп эсептелет дагы. Ал зекет алганга болбойт, тетирисинче ал киши зекет чыгарыш керек болот. Зекетти ким алат десе, зекетти ошол биздин жалпак тилде айтканда, мисалы бирөөнүн кирешеси 20 миң, чыгашасы 30 миң, ошондо 10 миң карыз болуп жашайт да, ошол киши зекет алса болот. Ошондой эле Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem не аябай баатыр, жүрөктүү, жүрөктүү киши болгон. Али радıyallahu anhu ne дейт? Özün Ali radıyallahu anhu özün mактап атып не деген? Аналлази самматини умми хайдара. Калейси габин карихил манзара дейт. Мен ошол мени Хайдар деп атаган дейт да. Ошодон бизде Айдар деген неме ат чыккан. Мен баягы караңгы бир эмеден түрү суук бир арстан сыяктуумун деп өзүн мактап атат да. Ошол айтат, согушта кыйналган учурубузда Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem артына жабышчу эме кылчубуз дейт. Артына жашынчубуз дейт да. Ошончолук баатыр киши. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem согушта эмени kesip çıkıp kaytıp ошон согушчу экен да. Ана согушканда эч кимди өлтүргөн эмес. Бир гана кылычтын капталы менен чагып түшүрүп жүргөн. Bir kişini өлтүргөн, себеби ал киши согуштан алдын Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e çakırık taştagandagın, men seni öldüröm degende elin közünчө. Men seni öldüröm, бүттү, бүгүн өлөсүң болду, senin dirin жок болот дегенде, Allah'ın жардамы менен буйурса мен seni öldüröm деп Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem айткандагын ошону гана өлтүргөн, башка эч кимди өлтүргөн эмес да. Ошончо согуш кылбаса делечи. Ошондой эле Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem аябай берешен зат болгон, берешен киши болгон. Ayşe'nin özü aytat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aябай берешен болгон.
жана эң берешендиги, аябай жоомарттыгы качан Рамазанда андан дагы көбүрөөк жоомарт болгон дейт, берешен болгон дейт да. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи берешендик кылганда не дейт? Жакырлыктан коркпогондой берешендик кылганда, өзүнүн эртеңкисин ойлобой баарын берип салып берген. Ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи аябай кечиримдүү зат болгон, кечиримдүү болгон, көкүрөгү кенен болгон. Баягы надандар аны сындап, жаман көрүп, жамандап ар нерсе кылса деле аларды кечирген. Биз кечиримдүүлүктү үйрөнүшүбүз керек. Анан кечиримдүүлүк дегенде качан кечиримдүүлүк болот? Чыныгы кечиримдүүлүк бул баягы Алла Таала мактаган, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте мактаган кечиримдүүлүк бул сенин өч алууга кудуретиң жетип турганда кечирсең ошондо кечирген болосуң да. Анан сенен чоң, мисалда, булчуңдуу киши сени уруп койсо, анан мындай карап кечирдим сизди деп, ал кечирбесең деле эмне кыла аласың сен аны, мисалда. Анан же бирөө менен урушуп кеттиң дагы, соттошуп аягында утулуп калдың, анын акчасы көп, тааныштары көп, утулуп калып анан мейли кечирдим деп. Ал кечирген жоксуң, сен аны менен соттошконуң бул кечирбегениң да. Акылбы. Эгер ким ошол колунда бийлиги бар болуп туруп кечирсе, ошол чыныгы кечирген, ошону кечирген болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеликтер кууп чыгарышты, Мединага келди, куулуп келди. Ал жакта пайгамбарлык вазифатын аткарып, анан 8 жылдан кийин кайра келди, Ага чейин дагы бир келгенде кайтарышты киргизбей. Кийинкисин анан аскери менен келди, 8-жыл келгенде согуш болбой эле мындай эле эме кылышты, согуштук жактан туруштук бере алган жок алар, аскер жактанчы. Анан Меккени багынткандан кийин баягы тизмектеп койгон болчу, эң динге каршы болгон кишилердин баарын чогултуп алып келгенден кийин айтты да. Ана эми эмне дейсиңер дейт да. Ма тазуннуна анни фаилун бикум дейт. Эмне деп ойлойсуңар, мен силерди эмне кылам деп ойлойсуңар дейт да. Дегенде алар карап туруп Пайгамбарга ахун карим, обин ахин карим дейт да. Сен жоомарт баласың, атаң дагы жоомарт болгон деп мактап ататтар да. Босом аябай эме кылышкан, бут тосушкан. Изахабу фа антум талака, сиз бошсуңар, бара бергиле деген да. Өч алган эмес. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өч алса болмок, бирок кечирип койду да. Акылбы. Бул ошол чыныгы кечиримдүүлүк ошол. Ошондой эле кулук мүнөзү аябай жеңил болгон, жумшак болгон, орой болгон эмес. Ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ага ыктыяр берилгенде эки нерсе. Ошо эки нерсенин эң жеңилин алган. Эки вариант болсо жеңилин алган. Эгер ошол жеңил нерсеси күнөө болбосо, шариятка каршы келбесе, ошол жеңилин алган. Ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү үчүн жинденген эмес. Кээ бир адамдар бар, өзү Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дин үчүн жинденген. Кээ бир адамдар бар, мисалы динди сөксө, мисалда динге сөз тийгисе, пайгамбарды сөксө, дини бир маселени шылдыңдаса, эч кандай жүрөгүндө сезим болбойт, ойгонбойт да. Эч ноль реакция. Бирок качан ата-энесин бирөө сөксө, уруун сөксө, улутун сөксө, ойгонот да. Бул эмне? Бул жахилият деп коет, динсиздик да. Динсиздик сезим. Ошондо биз дин үчүн жинденгенди, дин үчүн күйгөндү үйрөнүшүбүз керек да. Бул дагы ибадат. Аябай эле көп немесичи. Ошондуктан биз өзүбүз, мисалы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ошол сүннөтүн эми таанышыбыз керек да. Анан кантип мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды жакшы көрөм деп өзүбүз суроо беришибиз керек. Мен кантип жакшы көрөм, жакшы көрө алам, жана ошондой эле мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды жакшы көрөмбү деп өзүбүз сурашыбыз керек да. Анан муну сиз жоопту өзүңүз тапсаңыз болот. Кантип табасыз? Эгерде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны, өмүр таржымалы, ошо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашоо сиздин жашооңузда аябай чоң даража маанилүү болсо, чоң даражага жеткен болсо, анда сиз Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды жакшы көрөсүз. Ошондуктан биз Пайгамбар саллаллаху алейхи өмүр баянын үйрөнүп, динге бекем болуп, сооп, мүмкүн болушунча соопторду көбүрөөк жасап, мүмкүн болушунча күнөөдөн алыс болушубуз керек. Амин.